Ekenimizde saat 18. Nazar Talk Show'suna hoş geliniz. Efirde Ulanbek Karıpak. Саламатсыздар бы, кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу биздин угармандар, биздин көрөрмандар, достор, биздин Кыргызстандагы жападан жалгыз жана эң алгачкы үй бүлөлүк радио станциясынын бардык күйөрмандары, достору, баардыгыңыздарга куш убак кечиңиздер менен деп айтмакчыбыз. Адаттагыдай эле ар бир жума күндүн кечки саат 6:18 сиздердин толкундарыңыздарда Назар ток шоусу жаңырып жатат. Сиздерге алдыдагы бир саат бою кызмат кылууга мен Уланбек Карыпов жана менин кесиптешим Канат Алманбетов даярбыз. Канат, амансыңбы? Аманбыз. Өзүңүз кандайсыз? Биз болсо ушул ОК радиосунда эфирлерди сүйүнчү менен баштап атабыз. Тиркемебиз буйруса иштеп, мынакей угармандардагы сүрөттүн жөнөтүп, баш бармакты басып, аябай сонун бир учурдабыз. Анан албетте сиз дагы азыркы учурда биз менен чогуу, ошол биздин тиркемебиз өзгөчө ыңгайлашкан экен сиз үчүн, жеңил да. Ошондуктан жүктөп алыңыз дагы, биз менен чогуу биргеликте болуңуз. Ооба, анын жүктөөнүн жолдору өтө эле жөнөкөй. Play Market'ке кирип туруп эле жанагы телефонуңузга керектүү, орусчасында приложение деп коет эмеспи, керектүү, өзүңүзгө керектүү баягы программаларды көчүрүп атпайсызбы? Ошондой кылып эле кирип туруп эле радио окей деп бассаңыз эле биздин окей радиосунун тиркемеси чыгат. Аны басып туруп эле өзүңүзгө жүктөп алсаңыз болот. Болбосо биздин сайтыбызга кирип, ошол жактан дагы биздин атайын баркод бар, ошону сүрөткө тартып эле ошол аркылуу жүктөп алсаңыз болот. Айтор, бизди бүгүнкү күндө өзүңүздүн чөнтөк ушу уюлдук смартфонуңуз аркылуу, бизди ар бир региондо өзүбүздүн жыштыктарыбыз бар, ошол жыштыктарыбыз аркылуу, болбосо биздин сайтыбыз аркылуу, фейсбуктагы баракчабыз аркылуу көрүп, угуп, биз менен чогуу ар бир жакшы мындай темага ортоктош болсоңуз болот. Биз бүгүн түз эфирди иштеп жатабыз. Биздин студиянын телефону 0312 91 19 19. Ушул сандарды терип туруп бизге түз байланышка чыксаңыз болот. Ошондой эле эгерде кааласаңыз 0705 53 6 64 сандарын терип туруп бизге WhatsApp'ка өзүңүздүн баягы каалоо тилегиңизди же сурооңузду жөнөтсөңүз болот. Телеграмга дагы жөнөтсөңүз болот. Телеграмды дагы анан WhatsApp'тан дагы биз кабыл алабыз. Келиңиздер, жазыңыз. Биздин региондордогу жыштыктарды бир эскертип кетели. Бишкек жана Чүйдө 105 жыштыгынан бизди уксаңыздар болот. Ошондой эле Кочкордо, Ысык Көлдө 88.8 жыштыгындабыз, Токтогол Кара Көлдө 88.3, Нарында 87.5 FM'дебиз, ал эми Таласта 89.8 FM'ден ОК радиосун уксаңыз болот. Анан Facebook'тан да азыр бизди түз онлайн көрсөңүз болот. Баарыңыздарга кол булгалайбыз. Facebook'та бизди көрүп жана ошондой эле биз менен чогуу биргеликте болуп жаткан угармандарыбызга келиңиз. Кечти чогуу тосоло. Ооба, достор, ошентип биз мынакей алдыдагы бир саат бою сиздер менен маек куруп убакытты чогуу өткөрүүгө даярбыз. Мынакей мен бүгүн календарды карап көрсөм, туура 125 эле күн калыптыр 2020 жылдын соңуна, чыгарына. Болгону 125 күндөн кийин же болбосо 4 айдан кийин биз кайра жаңы жылды тосот экенбиз да, кудай буйруса. Болгону 125 эле күн калды, элестетип кой. 2020 жыл эми эле башталгандай болду эле, мынакей биз буйруса мынакей соңуна дагы жакындап, акырындан акырындан жылып келатабыз да. Мына ошентип жайкы мезгил менен бүгүн мынакей акыркы күндөрү деп айтсак болот, 28 болуп калды. Мынакей болгону мынакей бир 3 күндөн кийин биз жай мезгил менен кош айтышабыз дагы, күз жадыраган ушу күз мезгилине кирип барабыз. Менимче күз келе электе эле, баягы календарь боюнча келе электе эле аба ырайы боюнча келип алды окшойт. Кичине аба салкындап болуп калды, жаан чачын болуп эле тоолорго кар түшүп. Бирок мен эмне үчүн муну айтып жатам, бул деген убакыт учкан куштай эле зымырап эле сызып эле кетип баратат дегенди билдирет да. Демек ушул зымыраган убакытты туура пайдаланып, жашообуздун ар бир көз ирмемин пайдалуу жана натыйжалуу өткөргөнгө аракет кылып калалы деп
чакырык таштап атамдан достор, убактыбызды бекер кетирбей, болор болбос нерселерге капаланып, болор болбос нерселерге ачуубузга алдырып, ушинтип убакытты коротпой, андан көрө үй бүлөбүз менен, жакындарыбыз менен, жоро жолдоштурубуз менен, кесиптештер менен, туугандар менен, ата-эне, бала бакыра дегендей баардыгы менен бир мындай сүймөнчүлүктө, кубанычта, рахаттанып, махабаттанып жашаганга аракет кылалы деген бир чакырыкты таштагыбыз келет да. А болбосо азыр мындай болуп калды да, кайда караба баягы шайлоо, шайлоо деп эле эл эки эки эмес, айланайын бир 20 тарапка бөлүнүп алып эле бири бирин сындап жайлоого өтүп калды да. Шайлоонун арты менен жайлоо болуп эле тим эле айланайын бир 20 чакты партия катталып катталбай ызычу бир карасаң айланайын тим эле коомубузда ар кыл мындай катмар бар да. Анан айрымдар деги эле ушу эч бир саясатчыга дагы ишенбейм, мага десең бири өлүп бири калсын десе, айрымдар болсо жок жок жок, баланча партияга ишенсе болот, аны шайлашыбыз керек, ошолор келсе жыр катат деп дагы деле баягы жакшы бир үмүтүн артып, болбой эле бир ишенчин артып, ушинтип азыр тим эле айланайын эки экиден талаш болуп эле жатабыз да. Айтор ушу шайлоонун шарапаты менен бири жан талашып баягы иштеп калалы, иштеп калалы, 5 жылда бир келген ушу шансты кое бербей пайдасын көрүп калалы деп тытынып жүрсө, бири чын эле жашообуз өзгөрүп кетер деген бир жаш баладай болгон ишенич кыялы менен баягы жашап жүрөт да. Эми жер жерлерде баягы эми элибизге өзү негизи өзгөчө бир мындай бир даанышмандык келсин, эмнеси болсо дагы туура тандоолорду жасап, туура шайлоону кылып, туура чечимдерди чыгаргангачы, себеп дегенде бир утурумдук бир убактылуу бир нерселергене алдырып ийбей баардыгын туура баягы калчап дегендейчи. Негизи шайлоо да керек, бизге парламент да керек, бийликтин ар бир бутагынын иштеп мамлекетти өнүктүрүп турганы дагы негизи кимге эле жакпасын, баардыгы мына өзүнүн угунда иштеп, өзүнүн угунда баягы өнүгүп алдыга жылып, элдин жашоо турмушу, мамлекеттин өнүгүүсү алдыга жылып атса, ал кимге эле жакпасын, баарына эле жагат да, муну баардыгы эле каалайт. Эми биз баягы жаш мамлекетпиз да, чынында алганда Кыргызстан бул жаш эле мамлекет да. Тамтуң баскан баладай өз жолубузду издеп кулап кайра туруп иши кылып калыптанып келатабыз деп ойлойм да. Негизи анан кыргызда жакшы сөз барго, көч бара бара түзөлөт демекчичи. Качандыр бир убакыт келгенде мен ишенем баары бир ушу көч бара бара түзөлөт. Анан өзүнүн бир убактысы келгенде шайлоолор дагы таза өтүп, баары ачык айкын калыс болуп калар, талапкерлер дагы элдин сынагынан сыгылып өтүп татыктуулары шайланган учурдагы болот. Өлкөбүз дагы өзгөрүп мындай үлкөн державага айланбасак дагы кадыр барктуу, өнүккөн, жетишкен мындай салабаттуу мамлекетке айланат. Мен буга ишенем да, сөзсүз ишенем. Биз эми мисалы үчүн орустар айтып коет го, Москва деле бир күндө курулган эмес депчи. Мисалы үчүн өнүккөн мамлекеттердин баардыгын карасак, ошол эле Корея деле, мынакей согушту башынан өткөрүп талкаланып кызыл кыргын болуп, анан кийин алар деле мына калыптанып бир президенттин камакка алып, анан кийинкисин камакка алып, анан болбой эле тигиниси талашып, мунусу келе калып бийликке ошентип отуруп, мына Түштүк Корея бүгүнкү күндө өнүккөн мамлекеттердин алдыңкы катарында жүрөт да. Ошол эле Американы карай турган болсок, аякта деле ошондой болгон, коррупция деле болгон, жанагы жердештилик деген болгон, трайбализм болгон, криминал деген болгон, парламентке криминалдар келип алган учурлар болгон, укмуш кызыл кыргын болгон. Бирок ошентип отуруп акыры калыптанып анан улуу державага айланды да. Баардыгы эле өнүгөм деген мамлекеттердин баягы тарых жолун карап көрсөк оңой олтоң болгон эмес да. Анан мен ойлойм ушу биздин Кыргызстан деле акырын акырындан алар башка мамлекеттерге салыштырмалуу биз жаш мамлекетпиз да. Эгемендик алганыбызга мынакей араң эле ушу 30 жылга эми келатабыз да. Анан кийин баягы күчкө толуп, мындай баягы өз багытын аныктап басып, жолун тандап, бул туура эмес экен, бул туура экен деп
мындай иргей турган куракка акырындан акырындан жакындап келатабыз да. Андыктан мен ишенем Кыргызстандын баягы өзгөрө турган келечеги бар да. Ошондуктан бунун баардыгы баары бир биз кааласак кааласак акырындан калыптанып отуруп келе турган нерсе. Анан бизге да ойлоп кетебиз да, ааламдын баары ушу менин гана тегерегимди айланып аткандайчы. Ушу мен кылып калбасам эле бүттү, башка башка эч ким кылбай калат деп эле анан кийин тим эле тиги кызыл кыргын болуп кетмей баягы ачуу калдырып иймей дегендейчи. Андай кылбай баардыгын өзүнүн нугунда терең мындай акыл калчап иш кылсак баары бир акырындап келип өнүгөбүз да, өнүгүү жолуна түшөбүз да. Кыргызда жакшы бар сөз бар э, той болот анан тойдун эртеси да болот дегенчи. Андан башка дагы жакшы кеп бар: бетеге кетип бел калат, беттер кетип эл калат дегенчи. Анан кандай биз азыр бүгүн мунун тарабын талашып анын желегин көтөрүп алып деп кыйкырып ошол бектердин артынан, анан ал бектер кетип калат, желеги дагы өчүп калат. Айрым ошондой бектердин партиялары бар эмес беле биздин эле тарыхыбыздачы? Кана ал партиялар, партиянын аты да жок, заты да жок, жыты да жок, желеги да жок да, атүгүл ошонун жетекчилери да жок да. Ошо мына бетеге кетип бел калат, бектер кетип эл калат деген ошо да. Ал бектерин кетти, а биз калбадыкпы элчи? Анан бүгүн башканын байрагын көтөрүп алып чуркап жүрөбүз да. Анан жаман жакшы айтышып алар үчүнчү, тим эле айланайын, эмне кереги бар? Андан көрүп бүт бардыгын акырын мындай акыл калчап жети өлчөп бир кездеп коет го кыргызда. Ошентип баягы жети өлчөп бир кезип жашашыбыз керек да. Ошондо баардыгы өзүнүн нугунда кетет. Мен муну эмнеге айтып атам? Ушу шайлоо өнөктүгү башталганда эле ушу бир кызыктай болгон интригалар башталып эле элдин баары өзүнчө эле бир айланайын. Жанагы бир тамаша барго, движение кылыш керек эле, движение депчи, элдин баары эле ушундай бир движение болуп калат да. Баягы бирин бири тим эле аңдып, анан бирин бири жамандап, бирин бири сындап, бирине бири компромат жоготуп эле айланайын. Ой, эмне кереги бар? Мындай кандай айтсам, цивилизованный деп коет го баягы, мындай мыйзамдуу, ыймандуу, бир мындай салмактуу жолдор менен деле атаандашсак болот да. Ошон үчүн достор, өзгөчө тияктагы бектерге тим эле жан үрөп чуркап алып анан аягында чыканакты тиштеп калгыдай болбой, баардык нерсеге калыс карап, баягы той болот, тойдун эртеси да болот дегенди эстен чыгарбай, эртең кайра бет карашабыз дегендейчи. А болбосо бүгүн достор дагы, кошуналар дагы, бир туугандар да тим эле айланайын күпүлдөп саясатка баш оту менен кирип алып, ооздорунан ак ит кирип кара ит чыгып, тим эле айланайын экинчи жүз көрүшпөй калчыдай болуп, тим эле калпты чынды аралаштырып айтып, сөз менен да муштум менен дагы салгылашып айланайын укмуш эле болуп аткан учур келип калбадыбы? Ошондуктан биз ушул нерселердин баардыгынан мындай алыс болушубуз керек да. Эртең жүз карашабыз да. Ошондуктан эмне кереги бар ушунчалыкка чейин барыпчы? Өзгөчө могу? Кайда барба? Айылга барасыңбы, шаарга барасыңбы, интернетке киресиңби? Кайда карабай айланайын мамайдын көрү дегендей эле болуп калды да. Ошондуктан эртең деле күн бар, алакандай элбиз. Эртең эле же тойдон же аштан жолдорубуз айкалышып өтүп бетме бет олтуруп калышыбыз мүмкүн. Ошондо каректерибиз кездешкенде мындай жүзүбүз жарык, маанайыбыз ачык болгону ошол баарынан артык да. Анан кийин жаман жакшы айтышып айланайын эмне кереги бар? Саясатчылардай эле баягы келет дагы кетет, а туугандар, достор өмүр бою жаныбызда калат. Анан ошолордун айынан биз эмне кылабыз? Баягы жаман жакшы айтышыпчы. Мен эми таптакыр эле мындай эчтеке жөнүндө ойлобой эле кой, баарын таштап кой, өзү эле акыры баардыгы өзү эле оңолот деген жерим жок. Активдүү жаран болушубуз керек, ооба, мамлекеттин өнүгүшү үчүн күйүшүбүз керек. Кайсы бир эркиндиктер үчүн, кайсы бир принциптер үчүн, кайсы бир баалуулуктар үчүн күрөшүшүбүз керек. Бирок момундай ыплас,
интрига, жамандоо, каралоо, жала жабуу, мушташуу, алдоо, ушундай бир карамүртөстүк кылуу жолдору менен эмес да. Эми андайларга биз берилбешибиз керек, дем өзүбүз кичинекей эле алакандай эл болсок. Анан бирибизди бирибиз ушинтип бөлүнүп жарылып андай кылбай бүт бардык нерсени колдон келсе мындай мыйзамдын чегинде колдон келсе баягы ыймандын абийирдин адамдык бир сапаттардын өзүбүздүн кыргыздын жашынакай баалуулуктарынын чегинде кылышыбыз керек да. Биз болгону ошог эле баягы үндөйлүү деген эле кеп да. Мунун баары мен эмнеге айтып жатам? Бүгүнкү күндө жалган жалаанын саясий интригалардын ушак айыңдын куралына айланып калбайлы деген эскертүү гана айткым келип турат да. Болгону ошол эле эмнени угуп анан эмнени айтып жатканыбызга өтө кылдат болушубуз керек да бүгүнкү күндө. Баягы саясаттын айынан үй бүлө бир туугандар арасында үй бүлө ичинде баягы ынтымактын ыркы кетип калып урушуп талашып бири бири менен сүйлөшпөй катташпай калып жаткандар көп болуп атпайбы? Мына ошондойдон алыс бололу деген эле кеп да. Бүгүнкү күндө ушу билбейм мындай бирибиздин көңүлүбүздү бирибиз оорутпай эле бирибизге бирибиз мындай туура жакшы мындай мамиле кылып кандай болсо дагы ушу адамдык баягы сапатыбызды сактап анча мынча нерселерге алдырып ийбей бир нерсени угуп алсак эле ушинтип аткан турбайбы деп эле анан артынан ээрчип кетпей ар бир нерсени мындай өтө терең ой жүгүртүү менен мындай байкоо менен кабыл алып анан ошого жараша аракет жасасак деген эле ой. Мынакей бүгүнкү берүүбүздүн кириш сөзү ушундай. Негизги темабыз достор, негизги темабыз ушак, жалган жалаа жана сөз ташуунун залалы деп аталат да. Биз негизги кебибизди баштардан мурда ушу жүрөлүүчү көңүл оорутпай деген сөздөрдү камтыган жакшы бир музыкалык композицияны угуп өзүбүздүн баягы көңүлүбүздү бир мындай тынчытып эс алдырып албайлыбы? Окей, жаңы эле бизден Түштүк Кореядан угуп жаткан угарманыбыз биздин тиркемени жүктөп сүрөтүн тартып туруп жөнөтүптүр бизге. Оо, Түштүк Корея Хамсамида деп койчубу эле? Туура таптыңыз. Келиңиздер анда Гүлзинат Санатчиевадан угалы жүрөлүүчү жүрөк оорутпай.
Улуп гана тим болбой аткарганга шашылган. Окей радиосу үйбүлөлүк радио. Келиңиздер, урматтуу угармандар, Окей радиосу менен биргеликте болуңуздар. Бизди угуп жаткан баардык угармандардагы, тоодогу, ойдогу, коноктогу, үйдөгү, жумуштагы, үйдү көздөй бара жаткандарга баарыңыздарга ысык салам айтабыз. Назар ток-шоусунда сиз менен чогуу биргеликте сонун маек болуп жатат. Сиз дагы кошулуңуз. Ооба, биздин ушу Facebook-тагы биздин көрөрманыбыз Токон Бекеева. İyilik Okey Radyosu'na koğumda yaşap çatıp koğumdan sırtkarı bol albayt tura adam dep yazgan eken. Albette emi adam menen adam da koğumda yaşap atkandan giyin sözsüz türde bayağı koğumga aralaşıp koğumdun bayağı ısığına, suğuna çıdap degende aralaşıp anan oşontu oturup anan önü getkenmiz da oşontu oturup koğumuz kuralatken, bekemdiletken. Биздин кеп кылып жатканыбыз ошо коомдун ичиндеги коомду бириктирүүчү, анан коомдун ыркын кетирип, ынтымагын ыдыратуучу күч бар да. Муна ошол жөнүндө кеп болуп жатат да. Биз колубуздан келишинче коомубузду өнүктүрө турган, коомубузду бекемдей турган, коомубузду жакшы нерселерге үрөй турган, шыктандыра турган нерселер жөнүндө кеп кылгыбыз келет да. Ал эми коомубузду баягы буза турган коомубуздун коомубузду талкалай турган коомубузду чындап эле артка тарта турган нерселер жанагындай да жанагындай бөлүнүп жарылуу ушак айын жалган жылаа айтор ушу көңүлдү оорутткан сөздөр дегендейчи бул эми баягы коомдо болуп аткан эле кадимки көрүнүш да деп анан эмне кылалы эми элдин баары эле ошондой да дегендикке жатпайт да баягы мындай экен да негизи ушу адам баласында түшүнүк боюнчачы мындай кулчулуктун ой жүгүртүүсү деген бар экен да кул баягы кул болуп жашаган же болбосо жоопкерчиликти алып өзүнүн жашоосун өзү башкара билген адам болот экен же болбосо ошол жоопкерчиликти албай өзүнүн жашоосун башкара билбей тескерисинче бирөөнүн кулу болуп ээрчиме деп койсок болот да ээрчиме болуп жашаган адамдар болот экен да ушул категория анан ошол ээрчимелер булардын ички дүйнөсүндөгү аң сезиминдеги түшүнүгү кулдукундай да кул деген кандай бул деген баягы канчада туруш керек канчада жатыш керек канчада тамак ичиш керек канчада эмне кылыш керек ошону айтсаң ошону билет да ошондо гана кылат а өзү жоопкерчилик алып кой мен мисалы үчүн жашоомдо муну мен мынчада туруп кылайын тигини мынчада кечирээк калып керек болсо ишимди бүтүрө коеюн деген жоопкерчиликти ала албагандар булар ошентип жоопкерчиликти ала албагандар булар ошол ээрчиме адамдар да айт десең кыйт болуп жүрө бергендерчи биз мына ошондой болбойлу деп атабыз да алар деген ээрчимелер кандай ээрчимелер эрки жоктор да кул деген ошо да эрки жок да эмнени айтсаң ошону кылат да а ээрчимелер жалган сөздү айтып койсо ошого ишенип алып ээрчип кете берет бүгүн бирөөсү биякта кыйкырып койсо ошону ээрчип кетет эртең чыгып алып андай эмес мындай экен кечээ күнү эле тиги сен жакшы көрүп аткан кишини бүгүн бирөө келип жамандап койсо ошондой турбайды аны ээрчип кетет да ошондой болбойлу деп атабыз да коомдун ошондой катмарлары бар да анан биз кайсы катмарына тиешелүүбүз ошо бүгүнкү күндө биз бүгүн ошо берүүбүздө назар ток шоусунда ушу ушак жалган жалаа жөнүндө кеп кылсак дегенбиз да ушуга сиздердин пикириңиздер кандай ушу ушактын жалган жалаанын таасири же болбосо тийгизген залалы канчалык коркунучтуу ушу ушундан кутула алабызбы кутулсак болобу же болбосо бул биздин жашообуздун бир ажырагыс бөлүгүбү ушул нерселерге жооп катары өзүңүздөрдүн бир пикириңиздерди билдиргиңиз келсе биздин whatsapptагы номерибиз 0705 536 64 ушуга өзүңөрдүн ой пикириңерди жазып ийсеңер болот же болбосо 0312 91 19 19 сандарын терип туруп түз эфирге телефон аркылуу байланышка чыгып оюңарды айтсаңар болот же болбосо мынакей биздин фейсбуктагы баракчабыз радио окей деген баракчабыз бар ошол жака өзүңөрдүн пикириңерди калтырсаңыздар болот ошентип достор илгери мен ушу ар кайсы китептерди окуп отуруп бир жакшы нерсени таптым да бир эсимес келип калды окуй кетейин окуй кет бул көңүл үчүн экен кандайсыңар каракаштууларга ысык салам дейт кашыбыз аябай калың көрүнөт да керек рахмат жакшыбыз өзүңүз кандайсыз келиңиз кудайга шүгүр кабак кашыбыз ачык
Kaşka kar çıkan yok. Kapkara boydan yaşına kadar oturat. Manay jarık. Bardığınızda da uşunda jarık manay. Karagaş kalayız. Geçinizler gönüllüğü olsun. Oşendip dostlar. Uşu uşak ayın jalgan jala jaman söz деген кептин арасында ар кайсы макалалар каптарды ишкылып ар кайсы макалаларды китептерди окуп отуруп мен бир нерсеге токтолгон келет да. Илгери Жакып деген бир даанышман мындай деп айткан экен да. Баш ийдириш үчүн биз атты ооздуктап анын бүт денесин башкарабыз. Кеме кеме канчалык чоң болсо дагы, канчалык катуу шамаалдар менен жүрсө дагы кемечи аны кичинекей эле бургуч менен каалаган жагына буруп коет дейт. Ошол сыяктуу эле тил дагы дененин кичинекей эле мүчөсү. Бирок көп нерсе кылат. Оттун кичинекей эле учкуну чоң токойду өрттөп жок кылат. Тил дагы ошондой от. Тил ээ жаа бербеген жамандык. Ал өлтүрүүчү ууга толгон. Тилибиз менен оо кудай деп тилинебиз, анын ысмын атайбыз. Ошол эле тилибиз менен адамдарды жамандап каргайбыз. Бир эле ооздон алкоо да, каргоо да чыгат. Бул туура эмес деп айткан экен да. Кандай мындай акыл кептерди карабайсыңбы? Чын эле, килеген атты кичинекей эле ошол тизгини менен башкарып коебуз да. Ошондой эле тил дагы мындай тил дагы ушу дененин ичиндеги кичинекей эле бир мүчөсү экен дагы, денебиздин бир кичинекей эле мүчөсү экен. Бирок бүтүндөй денебизди же жан дүйнөбүздү же жакшылыкка же жамандыкка төрттөт экен да. Ошентип тил деген бул шумдук экен да, тил дегенчи. Тил мен азыр мындай кыргыз тил, орус тил дегенди айткан жокмун. Тил могу сүйлөө касиети дегендичи, ушу тил деген бул шумдук экен. Тил керек болсо жан дүйнөңдү куйкалап ичү от дагы боло алат экен. Же жаның ашайып кайгырып турганда жумшак сөз айтып какшыган чөлгө себелеп куураганга жан берген жамгырдай сергитүүчү күч да боло алат экен да ушу тил дегенчи. Болгону биз кайсы багытта колдонобуз тилибизди, ушуну байкашыбыз керек экен да. Биздин тил бирөөнүн каңырыгын түтөтүп уйкусун качырып ичин күйгүзгөн ушу тозоктун оту, же болбосо уккан адамга шык дем берип ошону тим эле канатын кенен жайып учууга кубат берген баягы мүрөктүн суусу боло алат экен да. Ошондуктан биз деген туура мындай колдоно билишибиз керек экен да тилдичи. Туура колдоно билип туура ошол же тилибиз тозоктун отуна айланабы же мүрөктүн суусуна айланабы, ушуну өзүбүз байкай билишибиз керек экен да. А болбосо чын ушундай айланып коет экен да, опоңой элечи. Бир заматта бирөөнү тим эле чучугуна жеткире тим эле күйгүзө сүйлөйт, же болбосо тим эле алсырап турган кишиге бир сөз айтып аны тим эле жандандырып көкөлөтүп көтөрүп коет экен да тил дегенчи. Ошондуктан биз өзүбүздүн тилибизге мындай баам салышыбыз керек экен да. Бүгүн менин тилим кайсы ролду аткарып жатат? Бүгүн менин тилим ушу тозоктун оту болуп атабы же мүрөктүн суусу болуп атабы депчи. Ушуну өзүбүзгө өзүбүз суроо беришибиз керек экен да. Мен негизи мен өзүм сөгүнбөйм да. Анан кээ бир мындай жашынакай эле салабаттуу, керек болсо билимдүү, аптарикаттуу эле досторум менен жашынакай эле мындай сүйлөшүп турганда эле жашынакай болуп сүйлөшүп отурсаң эле анан кийин кокус бирдеме болуп чочуп кетсе же болбосо бирөөгө кыдыр келип кетип ошону эстеп кетсе эле мессага шатыратып эле ашатып сөгүп баштаса мындай кызыктай эле болом. Анан кээде айтам койбойсуңбу эми ушинтип ушундай сөздү сүйлөгөн жарашпайт да депчи. Кээде антип айтканга дагы оозуң барбайт, анткени аны түшүнбөйчүдөй да. Адамдын сулуулугун, адамдын аброюн, аптарыкатын бир заматта тили же түшүрөт же көтөрөт да. Же адамдын сулуулугун ачат же болбосо ошол сулуулугун өчүрөт да ошо тилчи. Анан жашынакай болуп келип туруп эле карасаң
Şatıratı öyle sögünüp, sağınıp, kap kayaktağın mağarın süyle baştağında karap durunan. Haa, attın ay, dep, içinden bir ökünüp koyasın da. Şonluktan tildi, mındayım, başkara bilgenge hareket kılışız gerek de. Negizde sögünü boyunca da özünce bir programma yazısak bot, sögününün kançalık ziyanı, kançalık korkunuştu, kançalık mınday zalalı güçtü öken jöndöç. Bu özünce bir çoğun temada. Eng başkası aytarım, bul jaman da. Bayağı jaş kezimde, boyduk kezimde anca mınca bayağı tuğra mesöstördü süylüp bolgon eme. Bayağı jaş kezde degen eche. Birok giyin sögünmök turgay adamdın janın geyitken oylonboy turup aytılgan gerek bolso ogu jok bayağı tamaşa söz aytuunun özü ele adepsizdik, imansızdık, uyat, bilimsizdik мындай өтө төмөн пастык экенин жеке мен өзүмдүн мындай түшүнүгүмө ошол нерселер келгенден кийин кой айланайын. Мындай сөздөрдөн оолак болуш керек экен деп андай сөздөр оозумдан оолак кеткен да. Ошондуктан достор биз тил дегенде мындай өзүбүз көзөмөлдөй билишибиз керек экен да. Өзүбүз көзөмөлдөй алсак анда тилди башкара алабыз да. Ошентип келгиле биринчи аныктап албайлыбы. Сын пикир айтуу деген эмне жана жалган жалаа жаап ушактоо деген эмне? Сын пикир айтуу. Достор, эгерде силердин ушул темага ылайык, сын пикир айтуу анан жалган жалаа ушак айтуу дегендин тийгизген таасири, терс таасири, залалы деги эле ушунун айынан кандай чоң мындай запкылар болору жөнүндө бир айта турган оюңар бар болсо ортого салып бөлүшкүлө. Биз сөзсүз түрдө аны силер менен чогуу окуп угуп кимдир бирөөгө болсо баягы жашынакай бир кеп кеңеш болуп калаар да, же болбосо телефон чалып ортого салып бөлүшкүлө. Сын пикир. Сын пикир деген эмне? Эми баягы баардыгыбыз эле сын айтабыз да, тиги тигиндей экен, бул мындай экен деп же. Сын пикир деген сын пикир бул кимдир бирөөнүн катасын оңдоо үчүн кетирген катасын, кемчилигин оңдоо үчүн айтылган кеңеш. Мындай сын пикир өзүнүн түпкүлүгүндө өзүнүн мындай мотив деп коет го, сен өзүңдүн баягы ички мүдөөңдө эмне деп, эмне үчүн ошол сын пикирди айтып жатасың? Эгерде ошол адамдын кетирип аткан кемчилигин оңдогонго кантип оңдосо болот дегенге бир кеңеш катары айтып атсаң, анда бул сын пикир туура да, бул жакшы, бул пайдалуу, бул керектүү. Сын пикирди айтканда дагы негизи адамдын жекеме жеке келип өзүнө айтыш керек экен да. Сын пикир айтуунун эгерде биз чын эле адамдын баягы кемчилигин өзгөртүп койсо экен, оңолуп кетсе экен деген ниет менен айтып атсак, анда адамдын өзүнө келип анан сылык сыпа урматтоо менен жумшак кылып акырын баягы эбин таап деп коет го кыргызчачы, ошентип айтыш керек экен да. Бул жакшы нерсе экен, адамдын оңолушуна жакшы жардам берет экен. Эгерде сен ошентип эле айтканда укпай койсо, анда жаныңа ошол ал сыйлаган, ага бир мындай авторитеттүү болгон адамды алып, анан аны менен кошо барып, ай могу кылып атканың туура эмес болуп атат, могул жериңди мындай кылсаң болмок деп өзүнө келип баягы дагы бир киши менен, ал сыйлаган киши менен чогуу келип дагы өзүнө айтыш керек экен да. Ошол оңолуп калса экен деген чын эле ушундай ниетиң бар болот. Ага да болбой атса, анда ошол эле адамдын балким жакын туугандары, карым катнаштары бар да, дагы бир эки үч кишини алып анан кийин барып ага айтыш керек экен да, ай могу кылып атканың деп. Бул баягы кеңешип кескен бармак оорубайт деп бекер айтылган эмес да. Анан ушу баягы ортого салып чече турган маселе да булчу. Аны сыртка чыгарып, эгерде ой сен кемчилигинчи, бирөөнүн кемчилигин көрүп калсаң, аны сыртка чыгарып элдин баарына жайып ачсаң, ал сын пикирге жарабайт да. Ал деген кадимки эле ушак жалган жалаага жатат да. Ошондуктан сын пикир айтуу бул бирөөнүн катасын оңдоого, кемчилигин оңдоого оңдоо үчүн айтылган кеңеш болуш керек экен да. Эгерде сен ай моунун туура эмес болот деп бирөө сын айтса, деп ошону мага айтса, мен туура ушуну кой өзгөрөйүн деп кабыл алып анан өзгөрүп калыш керек да. Эгерде ошентип өзүнө барып айтсаң жакшы да, анда бул туура. Негизи мисалы досуңдукуна конокко барсаң, анын баласы сени менен учурашпай телефонун чукулап отуруп алса, бүгүнкү күндө ошондой
көрүнүштөр көп эле болуп калбады, э? Кирсең, сени тиги келгениңди байкабай эле ошо отурса, сен ага барып туруп, апей балам, ай, уят эмес бу, улуулар менен учурашпайсыңбы? Кандай? Ке, колуң ассалому алейкум деп учурашып койсоң, өзүң басып барып же. Анан кийин кичине баягы уятка тартып дегендечи. Ай, кандайсың балам? Кой, кыргыз болгондон кийин учурашып жүр, улууга салам берип туруш керек деп айтып койсоң, бул сенин ага карата айткан сын, өзүңдүн баягы сын сөзүң болот дагы, аны өзгөрткөнгө болгон салымың болот да. Бул туура. Эгерде ошентип баягы сын айтсаңчы, сын пикириңди. А эгерде сен кечиресиздер, а эгерде сен ал жерде нун чукпай тигинин баласын тим эле мындай деп жек көрүү менен карап алып, анан кийин өзүңдүн үйүңө келгенде аялыңа же балдарыңа же дагы бир досторуңа анан эй, бүгүн баланча досумдукуна барсам, вот жаш шабакыр, жанагы кипкичинекей болгон баласы туруп учурашканга да жараган жок, киши келдиби, ит келдиби, баары бир экен ага. Телефонуна көзү кадалып тим эле үйгө киши кирип атабы, чыгып атабы деги бир байкаган жок. Анан тиги ата энеси деле жашынакай тарбия берип койбойбу? Үйгө киши келгенде тура кал, учураш, кел, өтөрүп өттүңүз, наноси деп айтканга дагы жарабайт экен деп айтып баштасаң, тарбиясы жок болуп чоңоятыр деп. Ошентип сөздү четке чыгып алып, тигинин баласына карата болгон өзүңдүн анын кемчилигин, тигинин баласынын кемчилигин ошол жерден барып бала менен чечип койбой, сыртка чыгып алып жана антип үстүнө сөз кошуп айтып баштасаң, анда бул ушак жана жалаа жапканга жатат да. Мынакей айырмасычы. Келип туруп, ой балам, кандайсың деп улуулар менен учурашып туруш керек да. Ой, сен деген кыргыздын баласы болгондон кийин деп койгон бул сын пикир. Ооба. А эгерде антип айтпай туруп сыртка чыгып алып анан кийин жамандасаң, бул баягы жалаа жабуу, ушак айтуу болуп калат да. Ушул экенде айырмасычы. Ушинтип отуруп эле анан мамиленин баарын бузуп, ушинтип отуруп эле анан карым катнаштын баары бузулуп калат пайбы биздечи. Ушунун айырмасын билип, анан менимче ушу туура колдонушубуз керек го ар бир ушул принциптердичи. Ошентип сын пикир айтуунун негизги максаты кетирилген катаны оңдоого карата берилген кеңеш. Ушак жана жалаа жабуу бул адамдын кемчилигин көрүп, анан аны башкаларга барып жайылтуу, анын үстүнө сөз кошуп адамды башкаларга жаман көрсөтүү. Эгерде сенин айтып аткан сөзүң бирөөнү бирөөгө жамандап, жаман көрсөтүп атса, бул жалаа. Анан бул нерседен алыс болуш керек да. Кептин баары чынында, ушу кептин баары ниет экен да. Ниет, орусча мотив деп коет го, кыргызча ушу ниет деп коет да. Ниети туура адамдар бирөөнүн кемчилигин көргөндө анын оңолуп кетишин каалап, ушу оңолуп кетсе экен деп кеңешин айтат да. Ниети туура, ниети таза, ниети ак адамдарчы. Негизи бул биздин ата энелерибиз, алардын бизге карата ниети дайыма ак да. Ошон үчүн бизди ата энелер мисалы үчүн кичинекей кезибизде урушуп, эй, мындай кылба жүр, тигиндей кылба жүр, бул уят болот, муну мындай кыл деп, анан биз өзүбүздүн балдарыбызга карата дайыма ниетибиз ак да. Ошон үчүн биз аларга баягы сын пикирибизди айтабыз, ай, мындай бол, тигиндей бол депчи. Ниети ак болгондо сын пикир адамды оңолуп кетишине карата болгон кеңеш экен да. Бул ак ниеттүүлүк менен айтылган сын ушундай болот экен да. Ниети кара же ниети бузуктар адамдын кемчилигин көргөндө башкаларга жайып, аны жаманатты кылганга шашышат экен да. Аны жаманатты кылганга шашышат экен. Эми келгиле карап көрөлү, эмнеге адамдар ошо жалаа жаап ушак таратышат? Эмнеге жалаа жаап ушак таратышат? Бирден бир себеби бул ичкүйдүлүк. Негизги себептери көп да, бирок биз айрымдарына токтоло кетели да. Эмне үчүн жалаа жаап ушак таратышат адамдарчы? Бул бирден бир себеби бул ичкүйдүлүк же көрө албастык экен да. Ичкүйдүлүк же көрө албастык. Кошунаң сага караганда ийгиликтүү болсо, иши жүрүшүп атса, бутуна туруп атса, үй бүлөсү менен дагы бактылуу өмүр сүрүп жатса, сен же жыргаткан жумушуң жок, же үйүңдө тынчтык жок, аялың менен кызыл кыргын уруш талашта жашасаң, анан кийин карызга белчиңден баткан болсоң, туруктуу иштебесең, анан ичиң күйгөндөн өзүңөн өзүң ошол кошунаңды көрө албай баштайсың да.
анын кылгандарынын баардыгы эле сага жакпайт, сүйлөгөнү да жакпайт. Сага кокус келип, жардам берейинби, эмне жардам керек болсо кайрыл деп койсо, ой, керсебей кереги жок мага жардамыңдын деп баягы кагып анын сага болгон мындай туура эле түз ниетин тимеле сен өмүрүм тиги окатым өтпөй калчыдай болуп деп кайра жаман көрүп баягы анын тиги сунуп аткан колун суутуп кайра четке кагып анан керек болсо башкаларга ой ушулга ушунаны койтто кыжырга тийип отурган жерден эле аялын мактай берет. Эл минтип жумуш жок жүргөндө жаңы машина алганга акчаны каяктан таап атат бул деген сыяктуу сөздөрдү жөн эле жок жерден чыгарып элечи, иши кылып эле бир сөздү чукуп эле чыгарып эле баягы жаманатты кылып баштаганга аракет кылат да. Бул ичкүйдүлүктүн, көрө албастыктын кесепетинен келет экен да. Ушак айтуу, жала жабуу дегенчи. Бул эми кыргызда бир сөз бар, бөйрөктөн шыйрак чыгарып депчи. Жок жерден бөйрөктөн шыйрак чыгарып эле иши кылып эле кишини жамандаш керек да. Көрө албаган ичкүйдүү адамдар ошолор ушакчы, анан кийин жала жапканга аябагандай мастер болушат экен да. Ошондуктан бул нерселерди өзүбүздөн байкаш керек да, анан кокуй деп өзүбүздү өзүбүз мындай өзгөрткөнгө аракет кылышыбыз керек да. Бул кадимки эле көрө албастык, ичкүйдүлүк. Дагы бир себеби ушактын, ушу жалган жалааларды жайылтуунун дагы бир себеби бул таарынчактыктан экен. Таарынчак адам же кекчил адам. Мисалы, кимдир бирөөгө таарынып калган адам аны кечире албаса өмүр бою жамандап жылаа жаап жүрүп эле өтүп кетет да. Мисалы үчүн таарынчак адамдар негизи ушакча келет да. Таарынчак адамдар мындай жылаа жаап эле ушу жамандап жүрүп эле өтүшөт да. Бул коркунучтуу да. Ошон үчүн достор, таарынчак болбойлу, кечиримдүү бололу, айкөл бололу. Таарынчак адамдар менен дос болуудан абайлаш керек да. Себеби андай адамдар силер менен бүгүн укмуштудай дос болот дагы, анан кокус эртең кичине эле бир нерсе жакпай калса, таарынша кетсе бүттү. Элдин баарына силердин болгон кемчилигиңердин баардыгын төкпөй чачпай айтып, үстүнө кошумчалап көптүрүп жаптырып анан жамандай баштайт да. Таарынчак адамдардын сапаты ушундай да. Анан бул нерсе дагы туура эмес, начар сапат да, ошондон да арылыш керек да. Негизи таарынчактыктын тамырлары туурасында деле биз бир кийинки берүүлөрүбүздө мындай өзүнчө бир эме кылып атам, өзүнчө бир берүү жасайбыз го депчи. Таарынчактыктын адамдар эмнеге таарынчак болот, ушунун себептери көп да. Себептери мындай тамырлары дейинчи, себептери көп. Эми азыр биздин убактыбыз тар болуп атпайбы, мен бул учкай гана айта кетейин. Бирден бир эле себебинчи, эмне үчүн адамдар таарынчак болот дегендинчи, эмне үчүн адамдар таарынчак болот? Таарынчак адам айтып атпаймынбы, таарынчак адам ушакчы болот депчи, жаманатты кылып сөз көп сүйлөйт депчи. Эмне үчүн адам таарынчак болот? Бирден бир себеби, себептери көп, бирок бирден бир себеби: бала эненин жатынында кезинде, курсакта кезинде энеси аны төрөгүсү келбей, аборт кылгысы келип, же баягы пландаштырылбай эле кош бойлуу болуп калганым, ушу азыр төрөбөй турсам болмок да деп курсактагы баланы четке какканда, бул балага кадимкидей өтөт экен. Бул сезим, четке кагылуу сезимичи, бул таасирин берет экен да. Андыктан кош бойлуу энелерге кайрыларым, эч качан өкүнбөгүлө. Эгерде курсагыңарда баягы жүрөөңөрдүн алдында кичинекей бир ымыркайды көтөрүп жүргөн болсоңор, анан муну кантип агам, тиги балдарым чоңой электе, бунусу каяктан эми минтип деп ошого өкүнбөш керек экен да. Жатындагы баланы четке какканда ошол балага өтөт экен сезимдерчи, энеден өтөт экен дагы. Ал балага четке кагылуу сезими: мен эч кимге керегим жок, мени эч ким сүйбөйт, мени эч ким каалабайт деген сезимдер анын каны менен сиңип төрөлгөндө эле ошол нерсе анын ички дүйнөсүндө калыптана баштайт экен да. Ошондуктан эч качан ушу төрөлө турган балаңарды четке какпагыла, эч качан андан мындай баш тартпагыла, эч качан ушуну аборт кылып салсам экен деген ой дагы кетирбегиле да. Андай балдар ыйлак, алсыз болуп чоңойшот экен. Анан дайыма эле ата энеден, чоңойгондо досторунан бойго жетип калганда, эгерде кыз бала болсо бойго жетип калганда, ошондой ичинен, жатындан четке кагылган кыз чоңойгондо, ошо бойго жетип калганда жигиттерден баягы сүйүү издеп,
ошолордон кандайдыр бир жылуу мамиле издеп, ошолордун көзүн карап, ошолорго гана көз каранды болуп, ошолор мага көңүл буруп коёр бекен деп ушундай болуп жалдырама болуп, ички дүйнөсү дайыма эле ошо мени аяп койсо экен, мени түшүнүп койсо экен, ошо мени угуп койсо экен, ошолор мага көңүл буруп койсо экен деген сүйүү сезимин издөө менен эле өмүр өтө берет экен да. Алар дайыма көңүлдү гана талап кыла берет, көңүлдү гана талап кыла берет, мага көңүл бур, мага көңүл бур депчи. Анан аны кандай болбой калса таарынат. Жигиттер болсо алар деле ошондой. Алар досторунун көңүлүн алганга, ошолордун дайыма көңүлүнүн борборунда болгонго аракет кылышат. Эгерде кыздар менен жүрсө ошо жагып калсам экен деп кокус жакпай калып, кокус мамилеси келишпей калса аябагандай таарынып, темеле катуу тийип жүрөгүнө. Ошондон улам элдин баарын жаман көрүп, мына мен эч кимге керегим жок, мына мен эч кимди сүйбөйт, эч ким мени сыйлабайт деп таарынып, анан айрымдар ошентип өзүнүн өмүрүнө кол салганга чейин барышат да. Бул ошол жанагы тетиги жатында жаткан кезде четке каккандын кесепетинен болгон көрүнүштөр ушундай болот экен да. Андыктан ушул боюңарда бар болсо ошол кичинекей баланы ошол кезинен баштап эле кабыл алыш керек экен. Мындай да, ар бир баланын өзүнүн ырыскысы бар деп коет го. Чынын эле ар бир баланын өзүнүн ырыскысы бар. Эми Кудай бергенден кийин кам көрөт да баары бирчи. Ошондуктан бирден бир себеби адамдын таарынчак болушунун бул ошол четке кагылуудан улам экен да. Айрымдар төрөлгөндөн кийин четке кагылып, бирөө кагып силкип, тиги кагып силкип отуруп, ошол четке кагылуу сезими адамды таарынчак кылып коет экен да. Таарынчак адам элдин баарын душман көрүп баштайт. Элдин баардыгы эле аны жек көргөндөй болуп ага сезиле баштайт. Элдин баары эле башкаларга баардыгы эле телегей тегиз болуп эле сен эле бир куруп калгандай да. Баягы элге берген куруттан мага бербей куруткан деп ошондой болуп жашап калышат да. Эмнеге эле ушу менин жашоом ушундай, эмнеге эле менин тагдырым ушундай деп таарынчак болуп, ушу менин башыма эле ушундай түшө берет, мени эч ким түшүнбөйт, мени көргөндү көрүштү болмок деп жашап калат экен да. Бул четке кагылуунун симптомдору экен да кыскасы. Мындай адамдар дайыма элдин баарына мындай таарынып, айтып атпаймынбы, элдин баарын душман көрүп, болбогон нерсени болгондой элестетип алып эле анан кийин таарына беришет да. Болбогон нерсени, өзүнүн оюндагы нерсени чындыктай көрүп алышып, ошого таарынат. Анан ошону чындыктай кылып элге айтып, жамандап, анан өзүнүн тагдырын бузуп, башкалардын дагы тагдырына терс таасирин тийгизет да. Мындан өзгөрүү дагы керек да. Болбосо өзгөрбөсө адам кыйналат да. Анан өзү да кыйналат, жанындагылар да кыйналат да. Четке кагылган адамдын тили заар болот да. Сүйлөгөндө какшыктап, чукуп, тийишип, кемсинтип сүйлөшөт андай адамдарчы. Анткени алар ошондой баягы тапандык аркылуу өздөрүн коргогонго аракет кылышат да. Мени эч ким четке кагып салбаса экен, мени бирөө кемсинтип койбосо экен деп, ошондуктан алар тапанданып, башкаларды кемсинтип, чукуп, мындай тимеле бир мындай чучугуна тийгизип сүйлөп ошентет да. Бул дагы ушу адамдын ушу четке кагылуу көңүлгө муктаж экенинин бирден бир себеби да. Ошондон билсек болот да. Четке кагылган адам үй бүлө курууда дагы мындай, эгерде ушул нерседен чыкпаса аябагандай үй бүлө куруусу аябай татаал болот да, кыйын болот да. Анткени ал өзүнүкүн эле талап кыла берет да. Ал адам дайыма меникиндей болуш керек, мен айткандай болуш керек, эмне үчүн мага көңүл бурулбайт, мага деп эле баягы бүт баарды мага меники, мен үчүн деп эле баардыгын өзүнө талап кыла берип жолдошу жөнүндө, жубайы жөнүндө ойлонбойт да. Бул анын үй бүлө курушуна дагы чоң бир терс залакасын тийгизген бир көрүнүш болот да. Анткени алардын ошо мүнөзү чыр, чычалак, таарынчак болуп калат да. Мындай абалдан кантип чыкса болот? 10 мүнөт убактыбыз калды, мен бат баттан айтып берейин дагы, анан кийин эгерде смстер болсо окуй коелу. Мындай абалдан кантип чыксак болот? Биринчиден бул көйгөй чынында эле менде бар деп моюнга алыш керек. Чын эле мен таарынчакмын, чын эле менин мүнөзүм чорт ушундай деп моюнга алыш керек да кемчиликтичи. Мисалы үчүн аракечтер бар го, сен аракечтиктен дарыланышың керек десе, койчу мен аракеч эмесмин деп моюнуна албайт да. Ошон үчүн аракеч болуп жүрө берет да. Моюнга алмайынча өзүңдүн ушул кемчилигиңди өзгөрө албайсың да. Демек ооба, чын эле менде ушундай терс мүнөзүм бар, таарынчактыгым бар, кекчилдигим бар, ушу элдин баарын жамандап жибермейим бар деп кыйын, бирок моюнга алганды билиш керек да. Моюнга алганда демек сен баягы өзүңдүн көйгөйүң менен бетме бет жолугуп, анан ошол нерседен мен баш тартам деген туура чечимди чыгара аласың да. А моюнга алмайынча ал нерседен кутула албайсың.
Демек, биринчиден проблеманы моюнга алып, ооба, менде ушундай мүнөз бар деп таануу керек. Анан ушундан кутулууну каалоо керек да. Ошондон кутулам деген чечим керек да. Анан өзүңдү өзүң кечиришиң керек. Анан кийин сени баягы тарынткан адамдарды кечиришиң керек да. Кийинки кадам ушул кимге кек сактап турсаң, ошолорду кечиришиң керек. Сөзсүз түрдө ошо кечиришиң керек. Анан кимди таарынсаң, алардан кечирим сурашың керек да. Бул ушундай система экен да, бул ушунтип иштейт экен да, ушундан чыгам деген адамдар үчүнчү. Кечирим гана биздин мүнөздү өзгөртө алат экен. Кечирим гана. Качан сен өзүңдү өзүң кечиргенде, качан сен сени таарынткандарды кечиргенде, анан качан сен өзүң таарынтып койгон кишилерден барып кечирим сураганыңдачы. Мына ушул кечирим гана биздин мүнөзүбүздү өзгөртө алат экен да. Кечирим болбосо эч нерсе өзгөрбөйт экен. Эгерде сиз урматтуу каарман, мисалы үчүн балаңызды кемсинтип, капа кылган сөздөрдү айтып, көңүлүн ооруткан болсоңуз, анда ошол балаңыз болобу, кызыңыз болобу барып кечирим сураш керек. Чын эле? Анткени балага катуу тиет да. Эй, сенин барыңан жогуң, ушу сен эле тажаттың, сен болбосоң мен жашоом, мындай болмогу эмес, сен куураттың, сен деп жашап жүрсөм сенин кылганың ушу деп баланы ушундай сөздөр менен четке какканда бала жашоодон түңүлүп, эч нерсеге көңүлү келбей, окуусу дагы кетет тескери, жашоого болгон мүнөзү дагы өзгөрөт, анан баардыгына кош көңүл болот. Ошондуктан баңгиликке, ичкиликке же кандайдыр бир жаман бузукулуктарга берилип, бала мындай терс өзгөрүп кетет да, терс жакачы. Ошондуктан эгерде балаңарга карата кандайдыр бир мындай кемсинткен, анын абройун түшүргөн, жүрөгүн ооруткан сөздөрдү айткан болсо, ата эне, анда сөзсүз түрдө ошо барып, балам, алтыным, эми анча мынча туура эмес айтылган сөздөрүм болгон, бирок мен баары бир сени жакшы көрөм да деп туруп анан кечирип кой, капа кылган сөздөрүм болсо. Мен бир угарман менен сүйлөшүп калгам да, ошол айтып атпайбы, бир жолу апасы экөө сүйлөшүп отуруп калса, апасы айткан экен да, балам, негизи апам дейт, эркелетип чоңойткум дейт, эч нерседен кем кылган эмес дейт, тем эле жыргап эле дейт, мындай чоңойгом дейт да. Анан эми бала кезде бала эне эне деп эле урушуп койчу дейт. Бирок бир күнү дейт ошо апам мени отургузуп алып туруп, балам, ошо жашоодо өйдө төмөн болду, балким мен сени катуу сөз айтып көңүлүңдү оорутуп койгон чыгармын, балким баягы сен каалагандай нерселерди кылып бере албай калган чыгармын, ошондой болсо кечирип кой айланайын, каралдым, мен сени аябагындай жакшы көрөм, болгону ушу туура эмес нерселер болуп калса кечирип кой деп апасы айтса, тиги баласы, ой апа койчу, мени кечирип коюңуз, мен сизди капа кылып канча жүрөгүңүздү ооруттум деп экөөнүн ортосунда бир, айтып атпайбы, бир өзгөчө бир мамиле болду дейт да. Ошондон кийин дейт барып туруп өзүнүн келинчегинен, анан кийин өзүнүн баласынан, балдарынан кечирим сурап турду да. Апасынын жанагындай даанышмандыгы, көрдүңбү, апасы кечиримдин касиетин ачты да. Анан ал барып туруп өзүнүн келинчегинен, балдарынан кечирим сурап турду да, силерди капа кылган сөздөрүм, капа кылган иш аракеттерим үчүн кечирип койгулашы деп. Ошондон кийин дейт үй бүлөбүздө кадимкидей атмосфера өзгөрүп дейт, таптакыр башка нукта, башка мамиле, башка деңгээлдеги карым катнашка өттүк дейт да. Карабайсыңбы, кечиримдин кандай касиети бар да, кандай күчү бар. Ошондуктан сөзсүз түрдө бул нерсени биз өзүбүздүн жашообузга мындай иш жүзүндө практикага колдонушубуз керек экен да. Эгерде сиз, урматтуу угарман, бүгүн ошону сезип жатсаңыз, кой, барып кечирим сурап коюшум керек деп таарынып жүрдүм эле, кек сактап жүрдүм эле, кой, кечирим сурап коеюн, тигилерди болсо кечирейин, кое берейин деген чечимди чыгарсаңыз, жашооңуз кыйла өзгөрөт. Ошондо ушагайың, жанагындай жаманаттуу сөздөрдү таратуунун баардыгы токтоп калат. Эми сөзүбүздүн соңунда да айта турган көп нерселер бар эле, бирок мен кийинки дагы берилүүбүздө айтабыз да. Эң акыркы дагы бир белгилей кете турган сөз ойду айта кетейин. Кантип өзгөрсөк болот, кантип оңолсок болот, кантип биз ушу жалган сөздөрдү, жалааны, жанагындай ушагайыңдарды таратуудан кутулсак болот. Мындай экен да, даанышман, илгерки даанышмандар айткан экен да, жүрөк эмнеге толсо ооздон ошол чыгат депчи. Демек ошонун баары жүрөктө да. Жанагындай сөгүнгөн сөз, ушак айткан сөз, жаман айткан сөз, таарынган сөз, чукуган сөз, ычыган сөз, кычыган сөз, бүт баары жүрөктө экен да. Демек жүрөктү таза сакташ керек экен да. Жүрөктү ошол таарынычтын ордуна кечирим менен, жек көрүүнүн ордуна сүйүү менен, ушактын ордуна шыктандыруу менен толтурушубуз керек экен да. Ошондо биз кадимкидей оозубузду, тилибизди башкара биле алат экенбиз да. Анткени жүрөк эмнеге толсо ооздон ошол чыгат экен. Олуя Машаек айткан экен да, эй, адамга кирген нерсе адамды араң кылбайт, адамдын оозунан чыккан нерсе араң кылат депчи. Сен уккан жалаа
сени арам кылбайт дейт. Бирок ошол жала оозуңдан чыкканда сени арам кылат депчи. Башкача айтканда биздин оозубуздан чыккан сөз биздин жашообузду бузат экен да. Ошондуктан ушул нерселерди биз карманып, ушул нерселерди мындай тутуп жашашыбыз керек экен да. Ошондо жашообуз кадимкидей өзгөрөт. Эми мунун баарын айтып аткан себебим азыр шайлоо учурунда жала, ушак, интрига болбогон калптын баары үтүп эле кычып атпайбы? Ошол кайнап аткан калптын казанына аралашып кетпейли да. Өзүбүздү таза сактайлы. Биздин сүйлөп аткан сөз бирөөнү капа кылып же болсо биздин сүйлөп аткан сөздүн таасири бирөөнүн жүрөгүндө кандайдыр бир кейиништи же болбосо бирөөгө карата болгон жек көрүүнү жаратып атабы же болбосо шыктандырууну жаратып атабы ынтымакты жаратып атабы ошону байкашыбыз керек да анан ошого ылайык жашашыбыз керек экен да. Кыскасы мынакей ушундай ойлор менен бүгүн бөлүшкөнгө ниеттендим эле. Кудай буюрса бар болбосо дагы дээрлик басымдуу бөлүгүн айтып жетишкенге үлгүрдүм деп ойлойм. Бизде бар бекен смстер? Смстерди окуйлу, карамабызда өтө аз эле убакыт калды. Улан байке, силерге салам. Мен дагы таарынчак досторум бар, айла жок, дос болуп жүрөм. Достошпой койсок дагы таарынат. Абайлап дос болуңуз, таарынтып албайын деп мен алар менен эмне кылыш керек, кантип дос болушум керек дейт. Салам окей, Кутман кеч, Уланчик, Таластан эжен Гүлмира. Алтын бала, ушунча акылды аяктан аласың, сени угуп отуруп убакытта каралбай калыптын. Мен ойлоп тил менен адамды күлдүрүп дагы ыйлатып дагы кое алат экен. Тил менен үмүт берип үмүтсүз да калтырат. Тил таттуу да ачуу жей алат экен. Тил жашообуздун эң чоң маанилүү мүчөсү экен. Бирок бизде азыр шайлоодо көп убадаларды беришти, тили менен кийин убада жок. Ошон үчүн кыйын экен тилди контролдөш адамдар акыркы кезде көбүнчө таттуу чыкпай ачуу чыгат экен деп билдирүүсүн калтырып турганыбыз. Гүлмира эжеке чоң рахмат, чоң рахмат. Чын, сиздин дагы айткан сөздөрүңүз да калет жок, бул чын эле ошондой да. Эми тили менен бал сордуруп атпайбы бизгечи шайлоо астында? Анан кыйратам депчи. Бул Гүлмира эжеден да келди, башка угармандардан да келди. Чогуу эле окудум азыр баарын. Баарын чогуу, э? Убактыбыз аз калды. Ар бир бизге айткан, кайрылган, жазган угарман үчүн биз ыраазычылыкты билдиребиз. Баардыгыңыздарды бекем бекем кучактайбыз, баардыгыңызга ынтымак каалайбыз. Дайыма оозуңуздардан жалаң гана жылуу сөздөр чыгып, жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпесин. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайбыз. Сак саламатта болуңуздар. Сизге кызмат кылган Уланбек Карыпов жана Канат Алмамбетов болду. Жакшы сөз кандай жакшы, жан эргитет.